Ар аптанын жума күндөрү Сузак районунун борбордук каянты, чоң мечиттин тегереги, сейил багы кадимки чоң базарга айланат. Мында жергиликтүүлөр жана аймактан келген соодагерлер иш жүргүзүп келишет. Ар бир сатуучу ээлеген ордуна 100 сомдон акча төлөшөт. Бирок топтолгон каражаттар канча чогултулуп, ал кимдин эсебине кетеринен мындагылардын кабары жок. Кимиси келсе да 100 сом карматып соодасын жүргүзүшөт. Бул жерде аяк пиягын жакшы билбейбиз, анткени биз жерге төлөйбүз. Күнүнө турган күнүбүзгө, жума күнкүгө 100 сомдон беребиз. Ошо. Аны местаны алышат. Демек места эч кимге бөлүнүп берген эмес, ким 100 сом берсе турат, калган местасына. Жок, кээ бир жерлеринде акча бериле турушат, кээ бир жерлеринде жөн эле турушат. Жума базар аталган Сузак районундагы борбордук мечиттин тегерегинде бул күндө 600дөй сатуучу соода кылат. Орунду үчүн акча чогултууга 4 жаран кызматка шайланган, бирок жумуш орду мыйзамдуу экендигин түшүндүрүп бере алышкан жок. Бул жерде азыр авазда экен, орун акча чогултканбыз, э? Бул жерден аваз албайт да, жолдун ортосунда бул. Сиз кимдин ордуна алып атасыз бияда? Мен өзүм эле алып атам. Эмнеге? Анан ушинтип туруп эле уруш жаңжал болуп карап туруп. Бир тазалаш керек, шүпүрүш керек, мусорун жүктөш керек. Баары эле 100 сомдон эмес да. Ана 20 сомунда эле не кылып атат. Баары эле мен мына катардан чыктым деп коюп атат, ошондойлор болуп атат да. Демек силер жөн эле алып атсаңар да 100 сомдон. Бүгүн Кыргызстандын эгемендүүлүк күнү, ары бул дата жума күнгө туура келгендиктен Сузак районунун борборунда элдин агымы да көп болду. Бири базар араласа, айрымдары майрамдык концертке күбө болушту. Базарларды иретке келтирип, баш аламан жагдайды жөнгө салышы керек болгон. Сузак айыл өкмөтү болсо, майрамдык иш чара менен алек болуп, базарда карааны да байкалбады. Анын ордуна катардагы кадиси келип, билгенин айтып кутулду. Ашыкча акча алуу ошол. Ашыкча акчасын немесин? Көзөмөлгө ким алат аны? Көзөмөлгө 4 немесин айлбашчылар бар, айлбашчылар көзөмөлдө. Ар бир менесин айлбашы бар көзөмөлдө. Силер жөн гана акчаны чогулта аласыз. Жок, биз чогултпайбыз. Аренда, ошо арендатчылар өздөрү алып келип, өздөрү төгүп, өздөрү китенсе алып, өздөрү ишин кылышат. Ошо базардын ичинде ситуацияга силер аралашпайсыз аны бирок, кайерден? Жок, аралашабыз эми, ортого койбо, чекеге чыкпа, чекеге жолго чыгып кетпе деп көзөмөлү кылабыз да, кандай аралашпайбыз. Парк боюнча дагы кандай болуп атат? Жок, парк боюнча биз аерге парк боюнча меме кылган эмеспиз. Парктын берки мемесинде паркка койду. Уруксат жок, паркка жок. Аларды азыр жылдырган силердин укугуңар барбы жок? Жок, бүгүн эми бүгүн жанагындай майрам болуп эме болуп калды. Ооба, биз местный власть меме кылабыз. Сузак районунун борбору же базарга айланган аянтчасында тартип сакчылары жакшы эле иретке келтирүү аракетин көрүшөт. Бирок андан жарытаарлуу майнап деле чыкпайт. Базардан сатуучуларды кууганы менен бөөтпөй кайра эле эски көрүнүштөр орун алат. Местаны кылтергенде шарайыт жаратпаса жакшы болот да. Мындай эми баардык эми жол деле жайылып атат. Ошо порядка кылып айналып койсо элге эм жакшы болот. Келесиң кайрда эмне барышты билесиң. Парадка мен келип алып кете бересиң да. Жергиликтүү бийликтин билдирүүсүнө ишенсек, Сузак районундагы жума базар деп аталган жарманке мамлекеттин капчыгына ай сайын 500,000 тегерегинде акча которот. Бул суммаларды эске алып, жергиликтүү бийлик жарытаарлуу кадам жасап, базар куруп берүү жагын колго алса, соодагерлер да, жергиликтүүлөр да мындай баш аламан жагдайдан кутулмак. Келерки жумада базар катары каралбаган бул жай тартипке салынарын мындагы милиция кызматкерлери убадалашты. Дамир Куанышбеков, Шерзат Эгенбердиев, 7-канал.